Былтыр бу жерде шарпылдап суу эме кылып турчу. Ана буттар кум болуп калат деп бу жерге чыгарып, буттарын күйүп, байпактарын кийгизип, ана момундан ары алып чыгып кетчүм да. Талайбек Бекебаев Жеңиш айылында бир катар жылдан бери жашап келет. Айыл тургуну ар күн сайын көлдү жээктей басууну адатка айландырган. Жээктей басып көлдөн дем күч алам деген ардагер ысык көлдүн жыл санап тартылышын байкап келет. Анын айтымында көлдүн суусу өткөн жылдарга караганда кеминде 3 метрге тартылган. Мына былтыркыга караганда 3-4 метр кыска. Көлгө түшкөндөн кийин моякты өзү чуркап, тетиге чейин чуркап барып келип жарыш бергиле дегенде, бир жерден чуркайлчу эмес. Мындан чуркап, мындан чыгарып койчу, мындан чыгарып койгондо тиге чейин барып, анан бияка келгенде тиге жерден айланып мындай келчү. Көл жээгине жай айында гана келгендер буга анчейин деле маани бербеши мүмкүн. Бирок тескей жээктеги суу астында жаткан чоң таштардын сыртка чыгып калышы көлдүн тартылышынан кабар берет дейт айыл аксакалы. Соңку жылдары ысык көл кеминде 15 метрге чейин тартылып кеткенин жээктердин баамдоого болорун айтат. Сөргөңдөн бөксөрүп эле келатат. Анан жылдагыдай кар жаабайт. Суу маселеси кыйын болуп калды. Анан бияка куйган, мисалы үчүн биздин Жеңиш айылындагы тиешелүү суу көлгө кышында эле бир аз куйбаса куйбай да калды да. Кышкысын ошо бир кулакка жетпеген эле суу куят. Анан калганын тиге мал четтеп көстүнгө кой беребиз. Анан ушул жерден азыр мен силердин көзүңөрчө эле өлчөп көрөйүн канча кеткенин. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 почти 16 трагедияга түшүп болот. Эми биздин өкмөттөр деле ойлонуп атса керек. Кыргызстандагы эң чоң тоолуу туздуу ысык көл суусунун тереңдиги 668 метр. Ал эми ысык көл түндүктөн түштүккө 58 чакырымга, батыштан чыгышка 182 чакырымга созулат. Көл боюнда жайгашкан Тоң айылынын тургуну Шамирбек Иманалиев да ысык көлдү сактоого жан үрөгөн айыл активисти. Көлдүн суусу тартылып жатканын айтып, бул экологиялык чоң көйгөй экенин баса белгиледи. Акыркы 3-4 жылдан ичинде эле 3-4 метрге кеткенсип эметип калды да. Соолгосуп, жээк уже арылап эле баратат. Жаздан баштап кышка чейин бүт суунун баары тең талаачылыкка, сугатка кетет. А көлгө суу вообще эле куйбай калып атышат да. Мында чанда жерден эле куят. Мына мен билгенден боореки түп жактан куят, постоянно суу. А калган бу югтан дагы, северден дагы бүт суу, келген суу бүт жанагы пойлого кетип атат. Кыргызстандын Бермет аталган ысык көлдүн экосистемасына мамлекет башчысы да тынчсызданып келет. 2025 жылы өткөн элдик курултайда ысык көлдүн тартылышы тууралуу мамлекет башчысы маселе көтөргөн. Жаратылышыбыздын Бермети өтө маанилүү экосистема болгон ысык көлдүн тагдыры өзгөчө көңүл бурууга арзыйт. 1854 жылдан бери көл суусунун деңгээли дээрлик 14 метрге төмөндөп, суунун көлөмү 85 миллиард куб метрге, ага куйган дарыялардын саны 3 эседен ашык кыскарып кеткен. 1950-60 жылдары көлгө болжол менен 100-110 дарыя куюп келген болсо, азыр болгону 30-35 эле дарыя куруп куюп калды. Адистер көлдүн тартылышы климаттын өзгөрүшү, кургакчылык, мөңгүлөрдүн азайышына байланыштырууда. Ысык көлгө куйган ондогон өзөн сайлар жыл санап соолуп бара жатканын баамдашкан. Суунун көлөмү 14 метрге бул жагы эле тартылып калды. Ал болсо бул түштүк тарабында, түндүк тарабына болсо, кайсы жерде баягы тай жерлер болсо, ал 20-30 метрге чейин суунун эмеси тартылып калды, суучу жээктен тартылып калган. Эки фактор бар да. Бул антропогендик фактор, адам фактор деп коет, жана климатикалык фактор. Антропогендик фактор бул азыр эми ысык көл область боюнча негизи айыл чарба өнүгүп атпайбы? Айыл чарба өнүгүп аткандан кийин азыр мына көп багбандар бактарды отургузуп атат. Анан ушул негизи сезондук убагында азыркыда учурунда азыр суу кетип атат да. Ошон үчүн бул суунун көлөмү азайып калды көлгө. Көлгө мына азыркы маалымат боюнча 30-35 чын эле мындай чоңураак дарыялар эле сууга азыр кирип атат. Андан тышкары биз эмени айтсак, көп пансионаттар салып атат.
бул да антропогендик фактор. Климаттык фактор десе бул азыр өзү негизи бүт эле дүйнө жүзүндө жердин температуранын өсүшү. Ошон үчүн баягы орусча айтканда испарение да көбүрөөк болуп атат, ал да өзүнүн таасирин берип атат. Адистердин белгилөөсүндө 2011 жылдан 2021 жылга чейин Ысык көлдүн суусу жээктен 1 метрге чейин тартылган. Буга кичи дарыялардын азайышы жана ысыктан улам суунун бууланышы себеп болууда дешет. Кыргызстан боюнча кичи дарыялар соолуп бара жатканын байкоого болоорун да белгилешкен. Жай бою дээрлик жаан-чачындын азайышы да негизги себеп экенин айтышат. Ысык көл аймагында жалпы жонунан 156 дарыя бар. Бирок алардын 30 гана Ысык көлгө куят. Жанара Сагындыкова, Айбек Турдакунов, Данияр Акунов, Ысык көл облусу.